Беш убакыт намазда жалкоолук кылбайлы, таштабайлы. Сиз намаз таштабаңыз, намаз сизди таштабайт. Сизди ата энеңиз таштайт, аялыңыз таштайт, бала чакаңыз таштайт, досуңуз таштайт. Тиги дүйнөсүн айтпай эле турам, бул дүйнөдө эле таштайт. Сиздин денеңизден жан чыкты, ассаламу алейкум, сизди баардыгы таштап коет. Сизге эч кимге керек эмессиз. Көп болсо бир жума ыйлайт, бир ай болду. Ар кимдин өзүнүн тиричилиги бар. Бирөөгө больницага барыш керек, бирөө тойго барыш керек, бирөөгө эс алганга барыш керек, бирөө жумушка чыгыш керек, мамлекеттин ишине барыш керек. А сиз кабырда жатасыз, болду, эч кимге кереги жоксуз, болду. Сиз таштабаңыз намазды, намаз сизди таштабайт. Пайгамбарыбыз айткан: бейиштин ачкычын таштабагыла, алып жүргүлө. Эртеге сиз көзүңүз чачырап, эч ким сизге жардам бербегенде, намаз сизге жардам берет. Эң биринчи кыямат күнү биринчи намаздан сурак башталат. Намазыңыз жакшы өттү, баардыгы жакшы өтөт. Бул сизге пайда гана алып келет. Намаз сизди аркага тартпайт.